Өлкөнүн тарыхында биринчи жолу улуттук документтер басылып чыгарыла баштады. Мындай маалыматты президенттин басма сөз катчысы Эрбол Султанбаев билдирди. Эскерте кетсек, жыл башында президент Кыргызстанда жарандардын улуттук паспорттарын басып чыгаруу жакында ишке кирээрин билдирген. Бул максатта Учкун мамлекеттик басмаканасы үчүн заманбап жабдуулар сатып алынган. Буга чейин дайыма Кыргызстандын жарандарынын паспорттору чет өлкөлөрдө басылып келген. Бул айрым айырсыз аткаминерлердин ал турсун кылмыш дүйнөсүнүн лидерлеринин да мыйзамсыз байышына жол ачкан. Паспорт мафиясы менен күрөшүүгө бир жыл кетти. Бул күрөштүн башында мамлекет башчысы өзү турбаганда майнап чыкмак эмес деген Эрбол Султанбаев. Учурда паспорт мафиясы жоюлду. Муну менен биз мурда чет өлкөдөн буйрутма берип, үч эсе кымбат жасалып келип турган мамлекеттин жана элдин акча каражаттарын үнөмдөп калдык. Жыл сайын биз чет өлкөдөн орточо 1,5 миллионго чейин ID карт жана жалпы жарандык паспорттарды буйрутма кылчубуз. Канча деген каражаттар айбирсиз адамдардын чөнтөгүнө түшүп турганын элестетсеңиздер. Паспорттарды даярдоо дүйнөнүн эң алдыңкы өлкөлөрүндө колдонулган акыркы технологиялар боюнча жүргүзүлөт. Буга чейин Кыргызстандын жасалма паспорттору чет өлкөдө аныкталган фактылар болуп келген жана алардын даярдалган жерин аныктоо ар дайым эле мүмкүн болгон эмес. Эми болсо көп баскычтуу коргоо системасы колдонулат. Коргоо деңгээли боюнча биздин паспорттор дүйнөнүн алдыңкы 10 өлкөсү менен тең тайлаша алат. Андыктан эми Кыргызстандын паспорттарын бүгүнкүдөй сапатта жасалма кылып чыгарууга мүмкүн болбойт. Мындан ары Кыргызстандын жарандарынын баардык улуттук документтери өзүбүздүн өлкөдө басылып чыгарылат. 100% мамлекеттин көзөмөлүндө болот деген президенттин маалымат катчысы.